Ынтымақ медиа мектебіне бұл реттағы 20 студент сынақты негізінде қабыл алынды. Алар бүгін мектептен оқыту ұсылдары менен танышып, алғашқы күнеле тәжірибалы журналистерден сабақ алышты. Мұндағы таланту делген улан қыздардың басын досы телевидение тармағында іштеуіні мақсат қылышқаны менен универсалды журналист болуыны көздешет. Анан негізінен де бұл ынтымақ медиа мектебінің миссиясы универсалды журналистті шығару болып байла. Анан менің дағы мақсатым универсалды журналист болуым керек. Медиа мектеп сапаттуу кадр даярдоого басым жасайт. Жаштарга журналистикалык билим берүү тажрыйбалуу тренерлер тарабынан жүргүзүлөт. Ал эми менторлор студенттердин теория жүзүндө алган билимин практикалык жактан өздөштүрүүсүнө көмөкчү болушат. Буларды биз мүмкүн болушунча окутабыз. Мүмкүн болушунча буларга ошол журналистиканын сырларын үйрөткөнгө аракет кылабыз. И ошонун ичинен жергиликтүү массалык маалымат каражаттары өздөрүнө татыктуу деп эсептеген кадрларын тандап алганга бир шарт түзүлсүн деген эле сөз. Мындагы студенттер эми 3 ай бою акысыз журналистикалык билим алуу мүмкүнчүлүктөрүнө ээ болушат. Алар бүгүндөн тарта Ынтымак телерадиокомпаниясынын 4 платформасында телевидение, радио, гезит жана сайттагы онлайн сервистер багытында универсалдуу журналист болуп чыгышат. Буларга дагы баягы көптөгөн көп жылдардан бери эмгектенип келе жаткан тренерлер сабак беришет. Ошондой эле эл аралык деңгээлдеги тренерлер дагы сабак беришет. Эми булардан күткөнүбүз универсалдуу журналист болуп, аларга ушу универсалдуу журналист деген эмне экендигин мындайча айтканда чайнап берип койсок, алар аш кылыш керек. Белгилей кетсек, бул студенттер 3 айлык окууну аяктаган соң долбоор сунуштап, грант утуп алуу мүмкүнчүлүгүнө да ээ. Аны менен катар мамлекеттик сертификаттарга да ээ болушат. Жөндөмдүүлөрү адаттагыдай эле Ынтымак телеканалына жумушка тартылып, каалоочулар тандаган телеканалына жумушка орношо алышат. Ал үчүн окууну үзгүлтүккө учуратпоо керектигин медиа мектеп жетекчилиги кошумчалады. Алмаш Бараталиева, Айбек Беделбеков, Ынтымак.